Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimizin hadislerine göngül burabız. Ve haliqun nase bi huliqin hasani. Ravah Tirmizi deydi. Demek maşallah Peygamber etken ve haliqun nase adamlara жақшы bi huliqin hus kulk münöz menen muamele kıl deydi. Adamlara жақшы kulk münöz menen muamele kıl degan eкен. Adamlarga жақшы kulk münöz menen muamele kıl. La tusahib illa mu'minan mo'min adam menen gana dost bol degan ekan payg'ambarimiz. Wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyyun tamagыңды taqwa adamlar gana jesin degan ekan. Demek 3 narsani qaraymiz tuğanlar. 3 narsani qaraymiz. İmandan keyinki mo'min uchun berilgan eng yaxshi Alloh taoloning belegi bu yaxshi qul münöz. Oroyluq, sabırsızlık, tekeberlik bu eng jaman Alloh taolodan berген nasip. Bul dagı oңолот. Эгер hareket kılsa. Kanti oңолот dese alınlar aytаткен jaman münözdü adamdan жақшы жағын көрүү менен оңдоса болот экен. Мисалы алса, аялдар күйөөсүнүн бир жаман жагын көрүп алды. Эми ошол аялынан күйөөсүнөн канча жакшылыкты көрдү, күйөөдө унутулуп калат. Ачууланганда, баягы өч алам дегенде, ушунчалык бир баягы кек сактаганда адамдын оозу кургап, ачууланган жанагында бир иттей болуп калышы мүмкүн, Кудай сактасын. Ит бар го, ачууланганда оозунда шилекейи жок болуп калат. Ошо сени кээ бир адамдар айтат, эгерде ит ачууланып келип ушундай каба турган болсо, эмне экен кийимиңде эмне болбой калат? Ным болбой калат. Ошо себептен иттики мынтип күйүп калып кете берсең болот. Эгер ит субханалла баягы эркелеп келип сага асыла турган болсо, тиштей турган болсо, баягы шилекей болуп калат да, бул нажас болуп калат. Карасаң кандай нерсе? Дейин деген адам дагы, ит дагы делечи, айван делечи, ачууланганда оозу курап калат экен. Ошол себептен көзү көрбөй калат экен адамдын. Жакшы нерсени көрбөй калат. Ошондой эркек да ушундай эле. Аялдын бир кемчилигин көрүп алган болсо, жолсун экен, ошо менен анын жакшы жагын көрбөстөн канча жылдан бери, мисалы алса, жакшылыктардан кайсы нерсе бар десе, мисалы алса, күн, түн өзүнүн аялынын эркектин акысын беришти бири-бирине. Канча жакшы күндөр өттү, бирок бир эле жаман нерсени көрүп калат экен да, ошо менен экен баштайт экен. Ошол себебинен айтат экенбиз, кантип өзүбүздү оройлуктан, кантип көрө албаштыктан, кантип жек көрдөн чыгарабыз десе, ал айтат экен, ошол адамдын жакшы жагын кароо менен экен. Демек эмне экен, кулк мүнөздү биз субханалла Аллах жагымдуу кылышыбыз керек. Geçirimdүүлүк, жоомарттык, берешендик бул бейиштеги адамдардын, бейишке кире турган адамдардын сыпаттары. Эгерде кимде ушул нерсе болсо, 3 сыпат, демек ал бейиштик экен. Ага бир эле нерсе керек болот экен. Иман келтирип, туура жүрүш керек болгон болду. Өзгө тараза салышыбыз керек. Хазирет Усман айткандай, сага эсеп кыла электен мурда сен өзүңө эсеп кылып кал деген. Өзүң ким экениңди өзүң гана билесиң. Мисалы алса, ой сеники, көз сеники, кулак сеники, тил сеники. Эмнени ойлонуп атканыңды сен өзүң эле билесиң. Эмнени карап атканыңды сен эле билесиң. Эмнени угуп атканыңды сен эле билесиң. Эмнени сүйлөштү сен эле билесиң. Демек субханалла, ушул 4 нерсени туура нукка буруу бул сенин колуңда. Кээбирде тагдырың сенин колуңда десе, астагфируллах, бул эмне дейт, Алладан да дейт. Ооба, туура. Алла таала асли мисалы алса, мисалы ким Абдуллабек Кудайберди, Эгемберди, жосо Гүлчахра, жосо Гүлзат, жосо Айнура машина алат деди. Алла жазып койду, машина алат деди. Тагдырда бар экен, машалла. Жазып коюптур, ушундай унаа алат деп. Эми сен базарга баргандан кийин эмне экен, кайсы унааны ала турган болсоң, ал сен тандадың. Сен тандадың, башка бирөө тандаган жок. Машина алат эле деп жазылган болчу.
Эми Кудай Таала пешине жазып койгон экен деп туруп эле машина алышып базарга кирип туруп эле эмне экен эски бир тиги эме 90-жылкы жүгүлүн алып туруп ушул тагылырса кетпейсиң туурабы? Эмне алат экенсиң? Барып тандап, кыдырып, азамат монтип жүрүп, акчаңды сатып, монтип, тандап жүргөн өзүң аласың туурабы? Эми алгандан кийин, демек мынакей тагдырың ишке ашты. Эми субханалла тандоо сенде болду. Бузулса өзүң күнөөкөрсүң. Алданып калсаң өзүң күнөөкөрсүң. Кара, туура эмес краскасы моңдоп калган болсо өзүң күнөөкөрсүң. Эми бирөөнү шылтай албайсың, туурабы? Кудайга шылтай албайсың. Ошондой эле күйөөгө тиердин алдында ары карадың, бери карадың, кыз жигит болуп жүрдүң канчадан бери. Аялаларды да ошентип жүрдүң. Кулагына лапшан илдиң болушунча. Тияка бастың, бияка бастың. Тиги мен сулуумун дедиң, сен баймын дедиң. Бирөөң барып туруп кийин үйлөнгөндө бетиң жууп салса мырка кеңеши болот. Тиги болсо лох экен, эчтекеси жок экен. Экөө бирин алдап жүрүп тийип алды. Эми ким күнөөлүү бул жерде? Кудайбы? Бирөө сопсон мундап атты, машалла. Укмушмун, тиришимдикмин деп атты. Караса, Альфонс экен. Толтура кызды ушинтип салыптыр. Эми мага ыйлап эмне кереги бар? Сен тандагансың да туурабы? Демек, карасаң кандай нерсе? Эч ким күнөөлөй албайт экенсиң. Ошондой эле адамдын да субхана жакшы кулк мүнөзү эмне экен, адамдын ким экенин билгизет экен. Эмне үчүн субхана жашоодо үй бүлө тандаганда да мүнөзү жакшысыңырабы деп айткан. Бир адам бар, карасаң намазды эле эптеп септеп. Бир адам бар, намаз укмуш. Эмне экен, бул намаз турганда ушундай турат, бирок кечинде наша чегет. Бар да толтура мындай. Намаз укмуш окуйт да кечинде бара тринк ойнойт. Тааттыкча, көзү зарганча. Бирөө байкуш болсо намазды эптеп, жумушун тияка чуркайт, бияка чуркайт, мындай кылат. Ана бир кулк мүнөзү сон, колунда деле жок. Бир кулк мүнөзү сон болгон себептен субханалла, анын даражасы жанагы таква картежге караганда жакшап болбойбу? Ушундай нерсе. Демек, мүнөз дегенчи абдан чоң бир Кудайдын берекеси. Эмне үчүн? Кызыңарды берерде керек болсо, ушул саранга, мүнөзү катууга, субханалла жанагындай зынакорго, алкашка эмне үчүн бербегиле, калпычыга бербегиле дейт кызды. Караш керек да туурабы, кимге берип атканыңды. Ким менен куда болоруңду кара да туурабы? Ким сенин күйөө болоруңду караш керек да туурабы? Ошондой эле кыз дагы, эркек дагы субханалла караш керек. Эркек караш керек экен. Ким гусул дарат деген билет бекен? Колуна момундай лакты толтура коюп алган болсо, андан кач эркектер. Анткени гусул даратты билбейт экен. Бояктын кескилеп момундай кылып салып кач андан. Анткени сен субханалла ал эмне экен? Дагы деле ушундай динди түшүнбөйт экен. Кээ бирлерден сураган, хижап кийип алган болсо, ыймандуу экен деп ойлонуп калбагыла. Караш керек анда. Караганда ушундай караш керек. Бул сенин имиджиңби же болбосо постоянно кийесиң деп сураш керек. Кез-кезде имидж которуп хижап кийип алам десечи, андан качыш керек субханалла. Мен көбүн көрүп атам эмне экен? Сурап атам, хижап постоянно кийип атасың десем, жок, эми кез-кезде кийип коем дейт. Анан кез-кезде кийгенден көчөдө чыган интернетте бийлеп жанакындай болуп, жанагындай кальянныйда жүрсө, ага мынакей мусулмандар момундай деп атат. О жерде сакал койгондорго да айтып атам субханалла. Кээ бир эркектердин сакалы бар экен, ыйман келип тийип албагыла деп атам да. Карап койгула, карасаң субханалла жүрөт го жана монтуп коюп жана эмелердин ичинде, паптарда. Ошол сенин башка нерсе турганда. Демек, айтайын деген максатым эмне экен? Алланын алдына барган мезгилде инсан субханалла ошол мүнөзү себепти дагы даражасы бийик болот деп айткан атат. Мүнөзү жакшы, адебалак жакшы, жумшак эркектердин үй бүлөсү жакшы болот. Мүнөзү жакшы, көгөрүп күйөөсүнө көк таштай катыбаган, күйөөсүнө айткан итаат кылган, тили ширин болгон, карасаң сүйүнгөн, жакшы тамак жасаган, машына жакшынакай мамиле кылган аялдан, аял ошо аял киши кыямат күнү намазын сурагы жок эле бейишке кирет экен. Бул жөнөкөй нерсе эмес. Эгер кимдердин аялдар жакшы тамак жасап берип аткан болсо, машалла, сизден Алла сиздеп турган болсо, сыйлагыла. Кээ бирлеринер болсо мындай ошону сыйды көтөрө албай аткан эркектер бар. Сыйлап ушинтип аткан болсо, эмне экен? Бул деген мындай башына минип алып бийлеп ийген эркектер бар субханалла. Жок, андай эмес. Сыйга сый, сырайга бата. Демек ушундай жакшы мүнөздүн аркасындачы бактылуулук жатат тургандар.
жакшы мүнөз, жөнөкөйлүктө бактылуулук жатат. Ушуну түшүнбөй атат кээ бирлер. Бул нерсе аябай сонун. Аксакалдан сорочу, кандай сонун адамдар бар, туурабы жашоодо. Канча сонун адамдарды көрдү. Мисалы алса, дос болсоң дагы, мүнөзү жумшак, кечире билген, сени сыйлаган, идеяң бир, жолуң бир, тарихаң бир болгон менен эмне кылыш керек экен? Дос болгонго аракет кыл. Алген мүнөзү жакшылардын жугат кадимгидей. Кадимги мүнөзү жакшылык. Картөжүк менен дос болсоң, эмнеген батлек картөжүк болуп кетесиң. Ушундай нерсе. Жакшы мындай, жанакындай бир мүнөзү жакшылар менен дос болуңар. Мүнөзү аялдарыңар дагы бирөө менен подушка боло турган болсочу, мүнөзү жакшы, күйөөсүн сыйлаган, ушундай бир урмат сыйда жүргөн, балдарына жакшы тарбия бергендер менен дос кылгыла. Отурса ошолор менен отургузгула. Анткенсе ошолорду жугат дагы эртең сага жакшы мамиле кылат. Ушундай нерсе. Ошо сен мүнөз дегендечи аябай жакшылап карагыла. Мына үйлөнө тургандар баарын айтамыз, эркектер. Карагыла. Мүнөзү жакшы болсун. Урушуп койсоң кебирдечи, урушуп койсоң, мынтип сага макул болуп калса, субханалла, машалла, бунда кичине бир менен итаат бар экен. Тие тургандарды карагыла, субханалла. Мындай бир кичине бир этип отурган болсоң, сени эгерде сооротуп, сага бир жакшы сөз айтып баштаса, машалла, жакшы эркек экен. Сени эртең түшүнөт жашоодо. Сени көтөрөт деген нерсе. Мүнөзү жакшыларчы, жанагындай бир суунун үстүндөгү кеме сыяктуу болот. Алар чоң толкунда дагы, кичинекей толкунда дагы жол таап чыгып кетет. Мүнөзү корсторчу, дам берет да, өлдүңсө. Көгөргөн көк таштарды катыргандарчы, только таяк жейт. Ошо кыргызда мен айткан жок, кыргыз айткан аны. Эркектин көгү оокат табат. Ал катындын көгүчү только таяк табат. Мен сабагыла деген жок мына. Аялым көктөн сабак жок. Айтайын дегеним аялдардын маселеси. Мүнөздү жакшырткыла, мүнөзүңөрдү оңдогула. Анткени жакшы мүнөздүүлөр бул дүйнөдө бейиштигиде жашайт, эртеги дүйнөдө бейишти болот иншалла. Шарият ушундай нерсе. Андан кийин айтып аткан, кийинкиси ла тусахиб илля муъминан, момун менен гана дос болма. Мен айтып койдум уже. Момун менен дос бол. Дайыма субхана мечитке барып жүргөн, дайыма жума намаз калтырбаган, садакасын дайыма берген, үйүнө жакшы мамиле кылган, Куранын окуп жүргөн, мындай бир колунда жок болсо дагы машалла жакшы сөз оозунан түшпөгөн, ушундай адамдар менен деген дос болуш. Ошо момун деп айтат. Сен кичине оорчулук болуп калганда досум деп кичине сага туруп бере турган, акыркы нерсесин болсо досум болейм, болгон ушуну ал дей турган. Сен азыр байсың да, башка достор неге ушундай биз кыргызда кичине байып калса, бай дос издеп баштайт, катын алып баштайт дегендей болот. Андай эмес. Момун болгон. Сонун жигиттер бай колунда бар, машалла. Сага ушундай бир мүнөзү да сонун, дайым мечитке барат, машалла. Дайыма жума намаздан калбайт. Сонун бай жигиттер дагы бар. Эмнеге ошондой адамдарды неге дос кылганга аракет кылгыла. Ушундай досторду аракет кылгыла. Анткени ошолордун аркасында чоң берекелер бар, машалла. Чоң берекелер бар. Жакшыга жанаш, жамандан адаш деген кыргыздар. Жамандын кесепети, жакшынын шарапаты дейт. Дос болгондо жакшылар менен дос болууга аракет кылыңыз. Издегиле кадимгидей. Бул дүйнөдө өз рызкыңды издегендей, дос да бул рызык болуп эсептелет. Досту да издеш керек. Жөн эле бирөөнү эле дос кылып эле ийде шапар тээп жүргөн кишинин баары дос эмес. Сага келип субханалла кичине кыйналып калган мезгилиңде сага досум кел, болу туура эмесирээк, мондай кылалы дебестен, кел, ушу бир дүйнө бир жыга болот деп арак ичирип аткан болсо, сен зынага түртүп аткан болсо, сен күнөөгө түртүп аткан болсо, сен субханалла ушундай нерсе түртүп аткан болсо, бул дос эмес уже. Булардын баардыгы тең некен сени алдоочу адам кейпиндеги шайтандар болуп эсептелет. Ушундай нерсе. Үчүнчүсү вала якулу таамака илля тақия. Демек, тамагыңды дейт, такыба адам гана жесин дейт. Конок тоссоңор, машалла, жакшы адамдарга бергиле. Такыба адамдар менен. Бул жерде тосуу деген эмес, ошолор менен тамактанууну айткым келип атат. Тоскондо азыр тандай албайсың да. Анткени мен ойлойм, баары кыргыздын баары эле такыба баарына беришкек деп айтам. Түлөдө болсун, баягы эмеде. Эми жана көчөдө бир киши катуу айттым, бирок айтайын деген нерсем, ким менен тамактанып атканыңды кара. Ким менен тамактанат? Такыба адамдар дайыма адал нерсени издейт. Мисалы, жанакы табличкалар турбайбы? Адал деген, халал деп турбайбы? Ошол жөн эле сөз эмес. Ал сенин бейишиң же тозогуң.
Анткени сен адал деп жазылып турган нерсеге сен күмөн жок кире беришиң керек. Такыр болбосо, мынекен ошол кичине күмөн нерсе кылып кое турган болсо, тамак кылып кое турган болсо, ошол хозяйини, жана тамак заведениянын уккула да. Ошол эки өзү жооп берет ошон үчүн. Бирок сен субханалла ошол жерге бардың, ишенип бардың, жей бересиң. Халал деди, халал. Ушундай нерсе. Бирок субханалла, сен эгерде арам боло турган нерсени жеп алсаң, таква адамдар адал издейт да туурабы? Эми таква эмес адамдар бар аларга. Эмне болсо жей берет. Адалдан болгон тамак жеген жоксуң. Биринчиден дуаң кабыл болбой калат. Мына бир эмеде, бир тамчы аракта 40 күнгө чейин дуаң кабыл болбойт. 40 күн дуаң кабыл болбойт. Бир кичинекей кусок чочконун этин жеп койду, кеч доңуздун этин Кудай сактасын, наузубилла. Кээ бирөө ветчина деп жакшы көрөм деп баягы өткөндө жүрөм айланып кетти мелечи. Ушундай адамдар бар экен, бар бир да, эмнеси жеп атканы белгисиз. Чочконун кичинекей 2 жылга чейин дуаң кабыл болбойт дейт адамдар. 2 жыл, ошол убакта өлүп кетесиң кайдан билесиң да? Пайгамбар айтат, чөлдө бир адам төө минип кетип баратып, Зара ушатайын деп мындайраак чыгыптыр, кечирип коюңуздар, мындай. Мен кажатым бүтүрөйүн деп сет кайтып мындай өтүрүп, баягы кичинекей майлап койсо, төөсү бошонуп кетиптир. Ар көздөй барганча эле төө бошонуп качыптыр. Ары кубалайт, кармайлбайт, бери кубалайт, кармайлбайт, акырында төө алыстап кетти, жок калды, оозу кеберди, суу жок, тамак жок, жыгылды, эчтеке мына өлүмдү үстүндө кактап атат күн, чөл. Ошол кезде, Кудай, о Кудай, мен эмне чыдап салдым десе, пайгамбар айтат, анын дуасы кабыл болобу дейт, пайгамбар артынан кабагын анын кабагы түйүлүп алып пайгамбар, анын дуасы кабыл болобу дейт. Анын жегени арам, кийгени арам деп калсаң, кандай нерсе, кийгени арам, ичкени арам дейт, дуасы кабыл болобу дейт. Чоң нерсе да туурабы? Демек субханалла, ошо адал деген нерсеге таква адамдар көңүл бурат. Демек ошо таква досуң, мынекен сен дайыма жакшылыкка үйүндөйт деген сөз. Эми таквалар менен тамак ичкиле дегени, ал сени эч качан арам жедирбейт. Ал билет, анткени арам жедирип койсо, дуасы кабыл болбоганын билет, намазынан коркот, ибадаттан коркот. Ошон менен кээ бирөө коркпой атпайбы туурабы? Арамда, койчу, баардыгы эле тамакта дейт да. Мисалы, малга силосту берсең деле чөп, силосту берсең деле чөп. Субханалла, тезектен мисалы, кээ бир жылкыларды чүйлүктөр үйрөтүп койгон, мындай баягы кыкты делечи, кайра кургатып туруп өзүнүн кырын кайрып койсо жей берет. Билесиз ушуну? Эмне үчүн дегенде субханалла, анда ошо айвандар эмне айырмасы болот. Биз Алла Таала Куранда бизди деген ыйман мусулмандарды ак сөөктүгө чыгарган, эң жакшылардын арасына кошкон, эң адептилердин арасына кошкон, эң бактылуулар арасына кошкон. Мен мусулманмын деген сөз эле субханалла сиз менен бизди бийик даражага чыгарып тургандар. Ошон үчүн келиңиздер, машалла, жашообузду мындай жакшы өткөзгөнгө аракет кылабыз. Иман менен. Мурункудай деген эмес да, Кудай боло береттен кетиш керек болду эми. Кээ бирлер дагы деле коркот окшойт да, Советтер Союзу келип калат депчи. Болду, келбейт эми, коркпой эле болгула, макулбу? Коркуштун кереги жок, Эмне үчүн деген айтып келет? Анткени себеп субханалла, болду, 30 жыл болду. Көчө Азирет Муфтийиз айткандай, 2 эгемендүүлүк алганбыз. Биринчиси субханалла бир чоң бир мамлекеттен мындай бөлүнүп чыкканбыз, мен өзүммүн деп. Экинчиси диний эркиндигибиз бар. Сен эми субханалла мусулмансың, унутпа. Тилиң кыргызча. Тилиңерди кыргызча. Манаста келе турса, Манас айтып, бүгүн булар дейт, бүгүн булар. Өзүбүздүн биздин атыбызды албайбы дейт. Эртең келип тилибизди бузбайбы? Тилибизди бузгандан кийин дилибизди бузбайбы дейт. Дили бузгандан динибизди бузбайбы деп карасаң кандай нерсе. Көрсө ушундай, субханалла. Сен унутпашың керек, машалла. Биз деген кыргызбыз. Кыргыздын тили бар, дили бар, дини бар. Андан кийин карасаңар, биз эгемендүү мамлекетибиз бар. Мамлекетибиздин туусу бар, субханалла. Биздин ажообуз бар, биз өзүнчө чоң бир. Ошол себептен субханалла келиңиздер, машалла. Өз динибизди, тилибизди сактайлы, машалла. Өзүнүн каада салтыбыз бар. Кээ бирлер мындай айтканда, каада салт деселе астагфирулла секиргендер бар. Жок, биздин динибизге, биздин салтыбыздын 70% толук туура эсептелет. Каада салтыбыз толук. Ошон үчүн салтты ислам деп айтабыз. Бир кереги жок нерсени алып атабыз. Анткени субханалла,
Ал биздин салтыбыз эмес, ал кошулуп калган жок нерсени. Бирок калган нерсенин 70% биздин каада салтыбыз, ата бабабыздын. Бул кадимки эле ислам болуп эсептелет. Кадимки мусулманчылык болуп эсептелет туугандар. Жөн эле нерсени астагфирулла секире бермейли кээ бирлер. Түшүнүп түшүнбөй кылбай койбойлу. Сөздүн мааниси, төркүнү бар машалла. Туурабы? Бир сөз бар. Фразологизм деп айтат. Эмеде, кыргыз тилинде. Фразологизм деген сөз бир сөз, бирок көп маани берет. Мисалы, теги менен, тезек кабы менен деген сөзчү. Эмне деген сөз? Бир эле сөз айткан. Мунун ичинен бир китеп жазсаң болот. Теги менен, тезек кабы менен деген. Мунун баардыгы тең биздин эмнекен жолубуз, ата бабабыздын жолу, акыйкат, ислам, мусулманчылык менен болот деген сөздү айтып атат. Бар жагын субханалла туура түшүнө эле. Аракет кылабызбы? Анда туугандар бизден кетсе кечирип коюңуздар. Кудайым береке берсин. Биз да кемчиликтүүбүз, дайыма айтам. Биз кемчиликтүүбүз. Кызматтагылар кемчиликтүү. Бүт бул жерде кызмат кылып аткан баары кемчиликтүү субханалла. Ошол эле музыкалса тиякта тамак берип атат, бүт нерсе кылып атат. Бул ташып келип атат, баары тең кызматчы. Булар мына силердин кызматчыңар. Кемчилик толтура. Эгер бизден кеткен болсо кечирип коюңуздар субханалла. Бир нерсе туура эмес айтып алсак кечирип койгула. Максатыбыз ушуреки. Ушул келгенде жок дене бир аз маалымат алып, иман, дин жөнүндө маалымат алып, жүрөктөрүн тазартып, үйлөрүнөн бактылуу жашап кетсе экен дейбиз. Бузулуп аткандар жарашса экен дейбиз, машалла. Жарашып жакшырып аткандар дагы бактылуу болсо экен дейбиз. Бирөө кыйнап аткан болсо ошо баарын токтотсо экен дейбиз. Мындай айткан, бүт нерсе жакшылыкка гана, үндө, башка нерсе жок. Амин. О Кудайым, ушул жерде турган баарыбызды жана келе албай калган баарын, уккандар жана укпагандын баарын Алла өз райымга алган. Күнөөбүздү кечирген, райым кылган, тообабызды кабыл кылгын Роббул аламин. О жараткан Аллах, ооруларга шифа бер Аллахым. О Алла, түшүнбөгөн адамга түшүнүк бер Аллахым. Адашкан адамга туура жолго түшкөн тоофик бер Аллахым. О Алла, эл журтка тынччылык бер Аллахым. Арында көзгө көрүнгөн жана көрүнбөгөн душмандар өзүң сакта. Алла бизден райым кылып өтсүн. Амин Роббул аламин.